Малайзия. Малайзия мамлекетинде кыргыздар көп. Кыргыздардын диаспорасы бар. Малайзиянын символу болгон Петронас башнясы. Бул башняда смотровой площадка, жашай турган квартиралар жана торговый центрлер бар. Биз болсо Малайзиянын так ортосунда, борборунда болдук, Куала-Лумпурда. Бул жакта аябай кооз, жашыл, климаты мындай дайыма ысык болуп турат бул жакта. Анан Малайзиядагы кыздар, мисалы, 30 жаштагы кыздар 18 жаштагыдай көрүнөт экен да көбүнчөчү. Биз болсо айландык, Малайзияны көрдүк. Биздин мекендештер көбүнчө окушат экен, жакшы экен. Окууну бүткөндөн кийин ошол жакта иштегендер бар, чоң чоң корпорацияларга кирип иштешет, жакшы баары.